Россия ғана ма? Россия, Россия. Ама не ма? Қазақстан чи Қазақстан? Монголия ғана Монголия. Бұл видеотасмада 2,5 жаштағы Умар дүйнөлік картадан арқайсы мамлекеттердің жайғашқан жерін, жана жерліктерін тура көрсетіп жатады. Кичинекей Гений деп аташкан бөбөк Ош облусунун Карасуу районуна караштуу Башбулак айыл өкмөтүндө төрөлгөн. Наристенин видеосун эжеси Кундуз Талканчиева өзүнүн фейсбуктагы жеке баракчасына Максим Галкиндин Лучсев всех аттуу программасына даярдаса болчудай деп бөлүшкөн. Эжесинин айтымында Умар бала бакчага да бара элек. Бул 5 баланын эң кичүүсү. Бир туугандары 5 бала, 4 уул 1 кыз да. Анан мындай айтканда баланы бала өстүрөт эмеспи, тарбиялайт дегендей. Үйүндө карта илинүү, нары өтүү, бери өткөндө тамаша кылып деле көрсөтүп коюшат окшойт, анан эле эстеп калат. Атайын деле аркасынан үйрөткөн эмес деле андай эле. Коомчулук кичинекей баланын өнөрүнө таң берип, алкыш айтып мактагандар социалдык тармактарда өз комментарийин билдиришүүдө. Эмне лайф? Картаны мыкты үйлөгөн өспүрүм экен. Айрым мугалимдерди артта калтырат экен. Рыскүл Жайлобай кызы Дастан Кадыркулов Next TV күнүн темасы үчүн.